Күйгүзгөндө көрүнөт. Эми башталды, эми башталды. Башталдыбы прямой эфир? Азыр гиф, мынакей, интернет жакшы тартып атса, биз баштайбыз. Азыр ушул бойдон баштай бер. Эми азыр кайсыны биринчи? Могу китепти ойнотобуз, «Золотой сандыкты». Буну окугансыңар да, видеодон айтып бергем. Кичине кошула калсын адамдар, э. Алейкум ассалам. Самолеттун сүрөтүн жөнөтүп и досторго жөнөтүп койгула. Мен сизге кирип көрөйүн, мени кошуп көрсөңүз, менин деле досторум кирип көрсүн. Прямойгобу? Акырын эле кайра чыгып кетем. Анда катат да кой. Мейли анда. Тунук көрсөтүп атыптыр. Так, анда баштадык дейт, мынакей. Братан, лайк тайм кылсын дейби, сураныч дейби. Лайк тайм кылбайбыз азыр. Шумдук ТВ каналы азыр резко эметип калды. Азыр ушул белек ойнотулат. Самолеттун сүрөтүн пыпыратып басып койгула. Бул эфирди тараткыла болгону, ошол эле миссия калды силерге. Эфирди самолеттун сүрөтүн басып таркатып койгула, болду. Азыр баштайбыз. Ооба, шарттарды аткаргандардын баары катыша алат. Самолеттун ылдый жагында эме турат, эки смайликтин жанында. Ошону досторуңуздарга жиберсеңиз, алар прямой эфирге. «Поделиться» деп коет го. Булар шарттарды ойлоп калышпасын. Комментарий жазып атпайсыңбы, ошонун оң жагында эме турат, самолеттун сүрөтү турат. Ошону бассаң, досторуңар чыгат, анан могу катарынан ппп деп. Сиз буларга жөнөтүп койбойсузбу? Катып калышы мүмкүн да. Ошондой баштай беребиз го дейм. Главный эфирде өтсө болду да, анан ар бир участник кирбей эле койсун эфирге. Эме кылыңыз, сураңыз. Ким утса, ошону белгилеп чыгарып коебуз эмеге. Канча жолу басалы ошону? Анан үч эле жолу бассаңыз, давай жети жолу басабыз. Силер да недовольный болуп калбагыла. Азыр светти өчүрөбүз дагы, компко көңүлүңөрдү бурабыз барыңардын. Катып атасыз дейт. Кирип карап койчу, жакшынакай элеби резкость да? Катып калыптырсыз. Кайра кирсең. Резкость нету, нет уж. Значит, эмне болуп калган? Интернет слабый болуп калып атабы э? Мен канчанчымын, айтып коесузбу же өзүм тандайм дейт. Бул жерде ким качанчы экени билинбейт. Бул жерде биз өзүбүз списокду түзүп чыкканбыз, баарыңыздар катышуучуларды жазып чыкканбыз, ар бир катышуучуну жазып чыкканбыз. Силер канчанчы, ким канчанчы экенин билбейбиз, анткени силерди тааныбайбыз. Анда мен записьти баштайын. Микрофонду күйбөйт экен ал. Давай анан. Микрофон күйбөйт бекен? Өзүм сүйлөп чыгарып коем да. Эме, ким утса. Баштайлык э, 10 жолу дейби. Бир кирсең, кандай көрүнүп калды? Мутно да дагы деле. Мутно болуп атат э? Эмнеге мутно болуп, антенна чыкпай атабы? Жакшы эле көрүнүп атабы, ошону айтып коюңузчу. Норм дейт. Сен кирип кое берсең. Биз экөөбүз жакын болгон үчүн эме болуп атат окшойт деп атам. Берем экен ошондон, может быть. Баштай берели. Так, тунук көрүнүп калса, айтып койгула, баштайбыз. Тунук көрүнүп жатабы, ошону айтсаңыздар. Номерлер силерге көрүнүш керек да азыр. Жанболотова барбы дейт. Тунук көрүнбөй жатат го дейт, тунук болбой жатат дейт. Мен жазылган эмесмин компьютерге. Жазылгансыңар баарыңар, ким эмелерди аткарса, правилаларды, ошонун баары жазылган. Катып калдыбы? Анча эмес болуп атат дейт го. Болду дейт. 60. Эми кирсең. Кылкылдап атат дейби. Эми кирсең, эми нормально. Нормальный вроде. Баштайлы. Давай баштай берели ушул жерден, кыймылдатпай туруп эле. Сиз жакшылап көрсөтүңүз муну мени. Сен мага нарыраак тур, телефонго жакын турбай, э. Жети жолубу, баягыдай эле? Азыр могуну, кнопканы жети жолу басабыз, анан кайсыл номер попадать этсе, ошол могул китепти утат, сандыкты. Келиңиз, баштадык. Экинчи лампа ойнотулат. Дагы бир жолу айта кетейин, бүгүн биздин оюнга 1497 адам катышып атат. Аны атайын ушундай программанын негизинде тандайбыз. Случайные числа. Бул жерде 1ден 1497 адамды жаздым. Ушул жерде каалаган цифра чыгат, ошондо биз бияктан тандайбыз. Баштадык. Общий катышуучу 1500 экен, почти. Ушул белек ойнотулат: сары сандык, золотой сандык, ичинде куран бар, электронный, түшүндүрүп бере турган видеодогудай. Азыр ушул ойнотулат, биринчи приз. «Сгенерировать» деген кнопканы жети жолу басабыз. Жетинчисинде кайсыл номер случайно чыгып калса, ошол кимге попадать этсе, ошол утат. Баштайбыз азыр, бысмылда деп туруп жети жолу басабыз, мынакей. Бисмилла. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 371- номерге туура келди, туш келди. Азыр списокто карайбыз, 371де ким ким экенин. 371 могул экен, Санжар Жолчиев дейт. Санжар Жолчиев, мына өзүңөр көргөндөй. Азыр ушул Санжар Жолчиевди Инстаграмдан карайбыз, кандай аккаунт экен. Ой, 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 живой аккаунт экен, э. Живой бекен? Да. Өзүнүн сүрөттөрү бар экен байкенин. Бул мынакей фейк эмес экен, өзүнүн сүрөттөрү бар экен. Эми биякта подписканы санаш проблема да всегда. Баарына эле катталыптыр да. Эки, эки, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 12, 14, 16, 18. Баарына эле катталыптыр да, мына бат бат жылдырып салсаң. 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78. Азыр санап атабыз. 82, 84, 86. Баарына катталса, утат азыр. 90, 92, 94, 96, 97, 98, 99, 100, 2, 102, 104, 106, 108. 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119. Баарына катталыптыр, мынакей, бүт баарына, 119дун баарына катталыптыр. Эми ушул утту. Аты ким эле? Санжар ким эле? Жолчиев. Мынакей, Санжар Жолчиев деген могул сандыкты утуп алды, электронный куранды. Жазып коелу. Алтын сандыкты азыр жазабыз өзүнө. Могул экен, э. Мынакей. Саламатсызбы. Сиз шумдуктуунун кийиминен. Ошондой эле коеюн, э, потом өзүбүзчө түшүндүрөбүз да. Куттуктайбыз. Окей, ушул утуп алды, Санжар Жолчиев. Скриншот кылып коелу. Биринчи белегибизди уже жеңүүчүсү табылды. Биринчи белекти утту. Эми экинчи белек. Эми экинчи белек мынакей, лайт деген могул, бул эме, лампа. То же самое, жети жолу башташат, э. Мутный болуп атат дейт го, карап койчу. Азыр экинчи белекти ойнотобуз, биринчи белекти утуп алды уже. Тиги тиякта калып кеткенби? Өзү бияктан эле сураңызчы. Рахмет, болбойт экен. Мутный, мутный дейт, келип алып кетет. Берирээк койсоңуз. Кандай көрүнүп атат? Тунук көрүнүп атабы? Экинчисин ойното берелиби? Тунук болсо, айтып койгула. Тунук болуп баштаса, экинчисин ойнотобуз. Тунук болот да, ошону айтып коесуздарбы? Экинчи белек мынакей. Лампа. Тунук боло элек дейт. Жаңы катталгандар бүт жазганбыз, ооба. Азыр катталсаңар, жоксуңар, анткени биз Азыр жок, уже азыр оюн башталып калды да, буга чейин катталыш керек. Тунук эле көрүндү дейт. Баштай берелиби анда? Кабаны качан? Кабаны ойнотулган, ал утуп кеткен кабаны. Тунук дейт, тунук дейт. Баштадык, келиңиз. Баштайбыз азыр ушул лампаны. Жети жолу басалы дагы деле. Мынакей, могул лампа, бул лампаны азыр, оригинальный лампаны жети жолу басабыз. Кимге туш келсе, ошол утат. Көрүндү дейт. Баштай бер. Так, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 567-номерге туш келди. Бүт эле жетилер катышып атат го. 567 ким экен? Могу экен, Абдалиев. Эмне эле, бүт эле балдар. Абдалиев, Абдалиев. Кыздар утса болмок деп аткам мен. Азыр Инстаграмын текшерип көрөбүз. Абдалиевке туш келип калды. Эгер Инстаграмы фейк болбосо, утат. Ноль публикация, фейк. Ноль публикация, эчтекеси жок экен, утпай калды. Буну эми кайрадан ойнотобуз, давай. Мен жаман нааразы болдум элеби. Давайте, кыздар уткан. Фейк сүрөтү жок болуп калды, ошондуктан кайрадан. Могу лайк че-то бирөөгө буйруган турат, ушинтип барыпчы. Кел эле, кайра башына көрсөтүп калчы, бул аккаунт фейк экен. Бул фейк экен, Абдалиев, мынакей, текшерип көрдүк. Келсем, баштайлы кайра. Азыр кайра. Көрүнбөй калды дейт, тунук жоголду дейт. Кайра кылыңызчы, жакыныраак кылсаңыз, сиз бир эмеде турсаңыз. Могуну, лампаны көрүп алдыңар да. Мен азыр катып эле турайын анда, катып эле турайын да. Бери каратып койчу анда, мынакей. Кайра баштадык, баштайлыбы? Азыр утпай калды. Азыр ушул лампаны кайра жакшы көрүнүп калды окшойт че-то. Көрүнүп жатабы? Баштай берели биз. Азыркы лампаны экинчи жолу ойнотобуз, биринчи адам фейк болуп калганына байланыштуу. Сүрөтү жокторго ойнотпойбуз. Ооба. Обязательно сүрөтүңүздөр болуш керек. Финалбы? Финал, ооба, финал. Бүгүн акыркы белегибизди ойноп жатабыз. Тунук көрүндү, ошону айтып койсоңуздар, биз азыр баштайлы. Публикация жок болсо, конечно, бир кыл тыркыл мырш деп эле ачып эле, эптеп эле жаза бериш керек эмес да. Фейк аккаунттарда оригинал болуш керек, адам өзү болуш керек. Эми көрүндү, тунук дейт. Баштадык, жети жолу дагы. Азыр токто, жети жолу басабыз. Кайсыл ойнотулат экенин көрдүңөр, э? Мынакей, могу лампа, лайк деген лампа ойнотулат. Азыр жети жолу басабыз. Башталды. Баштабай тур азыр. Тунук деп, тунук көрүндү дейт. Кеттик, э? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 833-номер. Волнение болдум. 833-номер ким чыгат экен? 833. 833тү кара. Сапарбаев. Сапарбаев 05 дейт. Анда Негизи бул гифке балдар көбүрөөк катышыптыр, чынын айтканда. Мен бүт каттап жатканда бүт эле. Азыр текшеребиз Инстаграмын. Сапарбаев 05 оригиналбы же фейкпи? 16 публикациясы бар экен. Закрытый. Закрытый дейт. Закрытый кылбаш керек болчу да. Закрытый болбойт да, биз санай албайбыз да, кайра башка ойнотобуз эми. Кийинки бул да брак болуп калды. Болбой калды. Баардык кейстин шарттарын билесиңер: сүрөт оригинал болуш керек, анан закрытый болбош керек. Азыр ушул лампаны кайра үчүнчү, мына чё-то бирөөгө буйруган турат ушинтип келип. Азыр үчүнчү жолу ойнотобуз. Баштадыкпы? Азыр токто, жакшы көрүнүп атса, жакшы көрүнүп атат деп коелу. Азыр үчүнчүсүн баштайбыз. Үчүнчүсүндө кимге туш келет экен? Тунук болуп атабыз. Акыркы белек аябай эме болуп атат. Айтабыз, азыр точно бир кызга буйрат деген ойдомун да менчи. Кызга туш келип калса, жакшы болмок. Белектердин баарын эркектер эле утуп атат негизичи. Тунук көрүнүп атабы? Тунук дейт. Эң анда баштай жетиге чейин. Так, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 293-номер чыкты. 293тү кара, ким экен? Кыз экен. Кыз бекен? Айтпадым белем силерге, мен жаман сүйүнөм го. А Дүйшөбекова дейт. А Дүйшөбекова деген кыз, мынакей. Надеюсь, акыркы жеңүүчүбүз чыгаттыр, э. А Дүйшөбекова. Адина экен аты. Ой, ой, чыгып кеттим. Тоже закрытый аккаунт бул. Жок, ал эмес, тетиги Айдинайга кир. Сорри, сорри. А бул да закрытый аккаунт экен, еще но публикация, значит, бул да. Мына, токто, көргөзүп коеюн. Бул публикациясы ноль экен, сүрөтү бир дагы сүрөтү жок экен, анан закрытый экен. Закрытый экен, брак болуп калды, ооба. Кайра жаңы жеңүүчү тандайбыз эми. Жаман катуу болуп атат. Азыр могу лампаны уже үчүнчү жолу болуп атабы? Ооба, төртүнчүсү кетти уже. Азыр төртүнчүсүн баштайбыз. Азыр үч жолу брак болуп калды, төртүнчүсүндө бирөөгө буйруган турат ушул. Баштадык, жети жолу дагы деле, э. Так, азыр жакындатып коеюн. Так, токто. Кеттикпи? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 1030. Азыр ким, списокто ким турат экен, карап кой 1030да. Так. 1030, Ариет дейт. Ариет 00 дейт, э. Жаңы эле кызга туш келгенде эле сүйүндүм эле. Ариет 00дү жазчы, оригинал бекен же фейк бекен? 22 публикациясы бар, өзү окшойт, э. Ооба. Өзү экен, мынакей. 05 дейт. Жок, бул бала мага подписаться болгон эмес окшойт деп калдым. Азыр бизди спонсорлорго катталбаса, анда да утпай калат. Мага подписаться в ответ чыккан жок, значит, бул бала мага катталбаптыр, байкадыңыз, э? Катталбай калыптырбы сага? Тиякта жок бекен спонсордун арасында? Сен жоксуңбу? Спонсордо жок экен бул жерде, спонсордо. Бул кандай чыгышып калган же бул отписка кылып кеткен окшойт анда. Бул оюндун башында катышты дагы, отписка кылып кетти. Жок, бир дагы спонсор катышпаптыр. Бул кайра оюндан чыгып кетти. Бул оюндан чыгып кеткен экен, мынакей, утуп алмак экен отписка кылбай турса. Ошон үчүн отписка кылбай тургула, биз оюндарды постоянно ойнотобуз да. Подписаться в ответ деген жок экен да, значит, кайра дагы тандайбыз. Могул подарок чё-то бешинчи жолу болуп кеттиби? Ооба. Беш фейк чыкты. Эми азыр бешинчисинде ким? Туура эмес аткарып калыптыр бул бала. Эме, подписка алып салыптыр, отписка кылып салыптыр баарыбыздан тең оюндан. Оюн бүтө элек. Утпай калды. Аккаунт оригинал болгону менен шартты бузуп коюптур да. Подпискасы жок. Кыймылдатпай кармагылачы дейт. Тунук көрүнүп атабы? Тунук болбой калды дейт. Анда тунук болушун күтүп турайлы азыр. Тунук болгончо мыякты түшүндүрүп турайын. Мен алыстан туруп эле жакындатып турат окшойм мындай, э. Жакындатпай эле койсоңуз бир калыпта эле. Стойкага коюп койсо эмне болот? Жок, жакындатпай эле бир калыпта эле кармап турсаңыз, сиз монтип жакындатканда тунук болбой кетип атат. Анда мобу кыпчытып коеюн. Көрүнүп кеттиң. Эчтеке болбойбу. Так, мынакей, азыр ушундай кылып туруп эле. Мен жаман волнение болуп атам, болбойбу эртерээк. Баштайлыкпы? Ооба, тунук, тунук дейт. Тунук болуп аткандай көрүнүп калыпсың да, бирок сен компьютерде эле көрсөтүп атам. Азыр ушул жерден жакындатып, алыстатып турам да анда. Жок, алдыңсеңиз, наоборот, эме болуп калып атат, тунук болбой калышы мүмкүн. Эмнеге? Жакындатып эметпей эле коюңуз. Баштадыкпы? Монтип койбойм, мынакей, только компьютер эле көрүнүп турсун монтип. Тунук көрүнүп атабы? Карагыла, жылдырбай ушул жерде турат компьютерде. Азыр номерин карайбыз, анан сразу списокду карайбыз. Ошону менен могул белек ойнотулуп атат, кырч лайк деген. Баштадыкпы? Көрүнбөй атат дейт. Көрүнүш керек да. Эми көрүндү дейт. Ооба дейт. Баштай берели анда. Тунук дейт. Баштай берет экенсиң. Дагы жети жолу, кеттик. Токто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 309-номер чыкты. 309да ким турат экен, списокту кара. Бурчуна чейин чыгарсаң, эме, 309 деген биякта, тетияка келтир, э. Мына. Өйдө жылдырып кой дагы. Мынакей. 309-унчу ким экен? Блатной дейт. Бул фейк аккаунт деп калдымчы да, 1ден 9га чейин экен. Азыр аккаунтун текшерип көрөбүз. Блатнойдун аккаунту оригиналбы же фейкпи? Сүрөттөрү, өзүнүн сүрөттөрү жок болсо, ничего не найдено дейт, значит, болгон экен. Фейк экен да, э? Бул дагы фейк болуп калды, аккаунту табылбай калды. Алты фейк чыкты, э, ошо менен. Мынакей, фейк аккаунт экен бул. Көргөзүп кой. Подписи, публикациясы, эчтекеси жок. Подпискиси спонсорлорго да катталган эмес экен. Отписка болуп кеткенби, эмне эле? Ооба, отписка болуп кетиптир. Бул еще эме, атайын гиф үчүн ачылган аккаунт окшойт. Кайра баштан баштайлы. Анда алты фейк таптык биз, эй, алты фейк. Эми жетинин бири Кыдыр дейт. Жетинчисинде кыздар утса экен э. Жетинчисинде ким утат? Баарыңыздар утсаңыздар. Азыр жетинчисин кайрадан ойнотобуз. Мынакей, могул лампаны лайк деген оригиналдуу лампа бул, видеодогудай эле. Бисмилла, жетинчиси болсун. Уже биз уже эмете баштадык. Кеттикпи, баштай берели. Так, баштай бер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1418-номер. 1400. Ошо 1418-номерде ким турат экенин карап кой. 1418де эме турат экен, Алина. Жок, Ташболотов экен. Мына, 1418 беле? 1418 Ташбулатов дейт, 2015. 1419да турат го алай. 1400. Жок, ал жакта эмес, тиги номерди кара. 1418те Алина турбайбы? Жок, сиз бул жерден туура эмес, ошибка кетирип кеткенсиз го окшойт. 1418 эме болуп. Мынакей, азыр жакындан көрсөтүп коеюн номерди, че то алыстан көрүнбөй атат. Мынакей, карагыла, мынакей, 1418-номерде Алина деген турат. Ошону карайынбы? 1418де Алина турат. Мына, 1418 чыккан. Бул да фейк экенби? Закрытый аккаунт. Бул да болбой калды. Ай, баары эле аккаунту закрытый экен. Кеттик, кайра баштан, жетиден баштап кеттикпи? Санай бересизчи, баттан эле созо бербей эле. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1126. Карап кой, ким турат? 1126. Кейджи Нуке. 98. Кейджи Нуке 98ке попал болуп калды. Азыр поиск кылабыз. Кейджи Нуке 90. Бул дагы болбойт, анткени өзүнүн сүрөтү жок экен, бир эле публикациясы бар экен, болбойт бул. Качан жүктөп, числосуна кирсең. 7-ноябрь. Бул деген фейк аккаунт экен, короче. Бул өзүнүн сүрөтү жок экен, фейк И еще экен. Фейк аккаунт экен бул, жаңы эле киргизиптир сүрөтүн. Кайра башынан баштайбыз. Кайра башынан басабыз жети жолу. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 214. 214 чыгып калды. 214. Өзүңөрдүн сүрөтүңөрдү киргизгиле да обязательно. Сүрөтүңөр жок болсо, кантип утасыңар? Бегимай Самышева. Бегимай Самышева, 214. Надеюсь, утат болуш керек деген ойдомун. Бегимай Самышева чыкты 214тө. Бегимай Самышева тоже фейк аккаунт окшойт деп калдым. Өзү эле экен го. Мындай сүрөтү жок экен го кыздын, көрдүңүзбү? Бүт эле мындай публикациялар экен. Өзүнүн сүрөтү жок бекен? Азыр карап көрөйүн до конца. Нет, өзүнүн сүрөтү жок. Өзүнүн сүрөтү жок экен, бирок оригинал эле эме экен, аккаунт экен. Өйдө чыксаң. Жок экен өзүнүн сүрөтү, бул жерде сүрөтү жок. Вот смотрите, значит, это фейк аккаунт. У него тут 136 подписчиков. Это фейк аккаунт тоже самое. Кайра бир эле басып салып эле карайынбы же жети кылалы кайра эле? Кайра эле жети жолу басабыз. Кеттик. Өзүнүн сүрөтү жок болуп калды. Бир. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 1126. Жана келди беле ушул номерчи? 1126. Качап бастык дейт. Канча кадам көрүп атат? 89. 1126, э? 1126да ким турат экен? Абдукалиева дейби, Абдукалиев Али окшойт. Абдукалиев Али деген чыкты 1126дан. Кыздарга сонун шанс келди эле. Абдулла Кудайберди дейт. Бул эркек балага туш келип калды. Сүрөтү бар экен. Кана? Бул балаке мага катталбаптыр, значит, бул катталган эмес, мен мага катталбаптыр. Эсептеп көрөлү, бул спонсорлорго катталыптырбы? Жок, мага катталбаптыр. Карасаңыз, азыр мен өзүмдү таап көрөйүн биринчи. Канабекова. Издегенге да болбойт экен да. Жакшы көрүнбөй атат. Мага жок, мага катталбаптыр, подписаться в ответ деп чыкмак да. Значит, жок. Сага эле катталбай калыптырбы? Бул деген жарым подписчик, жарымына катталып, жарымына катталган эмес да. Башында төрт бешөөнө эле катталыптыр. 814 эмес бар экен. Мага подписаться в ответ деп чыккан жок, значит, мага катталган жок. Тунук көрүнүп атса, айтып койгула, азыр баштап салабыз кайра. Мынакей, кээ бир кээлерине эле катталыптыр да, толук катталбаптыр эмелерге, спонсорлордун баарына. Бияктан издейин десем, өзүм чыкпайт экен да. Өзүнүн сүрөтүн койгусу келбегендерчи дейт. Койгусу келбесе, анда гифке ойнобойт да алар. Любой эле гифке өзүнүн сүрөтүн койбосо, алар ойной алышпайт, ута алышпайт да. Баардыгы эле эмеде шарттар. Бүт шарттар деле. Ал эми Самара Каримованын барып туруп гифине катышсаңар деле, өзүңөрдүн сүрөтүңөр жок болсо, ута албай каласыңар. Убакытты кетирбей эле кой, бул мага катталбаптыр. Ооба, кийинкини баштайбыз азыр. Тунук көрүнүп атса, айтып Мынакей, койгула. подписаться в ответ деген жок, подписаться эле болуп турат. Мага подписаться в ответ деп келмек болчу, если мага катталуу болсо. Кандайсыңар дейт Канибекова Айма эже. Баштадык кайра. Кайра баштайбыз азыр. Кеттик. Токто, тунук көрүнсүн биринчи. Азыр телефонду коюп коеюн. Эмне эле болуп атат, бул лампочка жаман эме болду го, проблема. Телефонду кыпчытып коеюн мынияка. Мынакей. Же аябай ушунча эме болуп атат го, баштадыкпы? Азыр баштайбыз. Тунук көрүнүп атыптыр, э? Ой. Проблема сизде, аудитория эле ошондой эле кармай бергилечи. Жакын эле. Анда мондай жакындатып кармап турайын, а? Башталдыбы? Азыр башталат, азыр могул белек ойнотулат. Все, начинать. Тунук эле көрүнүп атабы? Тунук көрүнүп атса, айтып койгула, баштап салайлы. Монтип күйүзүп койбоймунбу? Анда жактан чагылышып калат компьютер менен уже. Мынакей, ушул лампа ойнотулат азыр. Тунук көрүнүп атса, айтып койгула, баштайбыз. Баштайлычы, эртерээк бүтүрөлүчү, бир саат болуп кетти. Азыр кандай көрүнүп атат? Привет дейт. 355. Компьютер жакшы эле көрүнүп атабы же эме чагылышып атабы? Жок дейт, тунук көрүнбөй атат дейт. Алдын өчүрүп эле, муяка келип эле кармаңызчы. Башта дейт, жок дейт. Азыр тунук көрүнүп баштады дейт. Баштадык анда. Жакшы дейт. Кеттикпи? Тунук дейт. Азыр баштайлы анда. Көрсөтөбүз компьютерди. Өчүрдүм. Азыр жети жолу басабыз. Кимдин номери чыкса, ошол утат. Кеттик. Башта. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 798-номерде ким экен? Азыр списокту карайбыз. 798. Шаршенбаева Зарина. Шаршенбаева Зарина дегенге туш келип калды. Ушул эжек утса экен, бир сааттан бери ойноп эмете албай го. Ай, тоже фейк. Бунун дагы сүрөтү жок экен, ошондуктан. Еще мага катталаптыр бул, жарым башында оюнга катыштырып, кайра отписка кылып кеткен да. Бул анда ойнобой калды. Кайра утпай калат бул. Кеттик сразу эле. Бир. Эки. Эки. Үч. Төрт. Үч болду эми. Төрт. Беш. Алты. Жети. 1352. 1352-номерде ким турат экен? Жаман катуу оюн болуп атат го. 1352, фаворити дейби? Фаворити 01 дейт. Фаворити 01. Фаворит 01. Азыр аккаунтун текшеребиз. Кызык окшойт. Ооба. Өзү экен ал дагы. Чё-то. Да. Качан жүктөлүптүр? 21-мартта дейт, э? Анда уш. Нет, этот тоже катышыптыр, чүкөттүр, төрт эле подпискасы бар экен. Бул анда. Кайра башынан. Давайте, все. Эле эч ким ута албай атат акыркы белекти, я. Эки, үч. Токто, баштап элек мен биякта эмени көрсөтүп атпаймынбы? Болгончу. Кайра башынан башта азыр. Жаман кыйналып салды. Ал чё-то эме болуп калды. Спонсорлорго подписка болбоптур. Ошол себептүү ута албай калды. Отписка кылып бүт эле ошентип атыптыр. Муякта эмелердин баарын отписка кылып эле. Ошон үчүн да аягына чейин катышыңыздар да оюнга. Баштадык. Кыз алдады дейт. Азыр жети жолу басабыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 739-номер чыкты. 739да ким экен? Жана 738 чыкты эле го. Махабат Эшматова. 739-номерде Махабат Эшматова дегенге туш келип калды. Азыр поиск кылып көрөбүз. Махабат Эшматова. Кара балта дейт. Живой аккаунт экен, э? Бул живой экен, бул живойдун жып-живой экен да. Жып-живой. Эми подписка. Кара балтадан экен. Подпискада мен жок окшойм чё-то. Мен азыр өзүм телефонум менен текшерип көрөйүнчү. Анткени сразу «подписаться в ответ» деп чыкпай атат да, менин аккаунтум чыккан жок. Махабат Эшматованы текшерип көр. Сөгүнбөсөңүз дейт го, азыр эч ким. «Подписаться в ответ» дейт. Мага катталбаптыр, значит, бул дагы оюндан чыгарылат. Сага катталбай калыптырбы? Жок, мага катталбаптыр. Мына бир эле сизге эле катталыптыр. А бул мага эле катталып койгон экен да, э? Мынакей, көрүнүп атабы? Мына, мага катталбаптыр, «Подписаться в ответ» чыкмак. Биякта сразу мен чыгышым керек болчу. Анда только кайра баштан. Катталбаса, анда бул утпай калат. Утпай калды, кайра башынан. Канчанчы болуп кетти биздин оюн? Аябай көп болуп кетти, баштадык. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 926-номерде ким попал болсо, азыр ошону чыгарабыз. 926да. Короче, тоже кыз экен, Ordinary Girl дейт. 926да ким? Ordinary Girl. Ordinary дейт же Ordinary? Ошо Ordinary Girl деген утуп алыптыр. Girl тоже фейк аккаунт, тоже сүрөтү жок экен бул кыздын. Бул өзүнүн сүрөтү жок экен, ошондуктан давай, кийинки болбойт. Могул кыз бада мен сүрөт киргизсемби деп мага жазып атса керек эле, точно помню, сүрөт киргиз деген, киргизбептир да. Кеттик. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 802-де ким турат экен? Давай, 802ни карап кой. Жаман кызыктуу болуп атабы же? Сатыбалдпу дейби? Ким экен, ага окуп койсоң. Сатыбалдпу дейби? Сатыбалт Пулу дейт го. Сатыбалт Пулу деген. Же туура эмес жазылып койгонбу? Жок, бул деген Жылдызбеков дейт тоже. Бул да өзүнүн сүрөтү жок экен, мынакей. Ой. Өзүнүн сүрөтү жок болсо, ута албай калат ушинтип. Бул мага подпискасын ала салыптыр, бул, значит, жарым оюндан чыгып кеткен бала экен. Кайра баштан. Жети жолу. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. 1337. Ким турса, азыр 1337ге ким попал болуп калса, ошол жыргап кетти. Ошочу, 1337. 1337де ким турат экен? Бул фейк аккаунт окшойт, жк ж. Бунун аты түшүнүксүз экен, деп эле аккаунт ачып коюптур деп эле. Азыр ошону текшерип көрөбүз, эгер Бул фейк аккаунт стопудово. Биз баарын калтырбай жазып чыктык. Жок, Жылдыз Мейрамбеков деген. Оригинал го бул. Бул байке экен. Болгону аккаунт ачканды билбеген байке экен. Еще байке мага катталыптыр, точно ушул байке утту окшойт. Мына, көрдүңбү, биз туура эмес ойлоп аттык эле, оказывается, бул чыныгы байке, чыныгылардын чыныгы экен. Бирок подпискасы эң эле көп экен. Санап чыгалы эми, ушунча болду. Так, бүттүгүнө эле подписка болсо керек, э? Отуруңуз. Бир. Бул канча адамга подписка болуптур общий? Тиягы 1000 бекен? Эки, төрт, алты, сегиз, 10. Азыр бизге подписка болгонун санап атабыз. 16, 20, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Катуураак сана, 119га чейин. 28, 30, 32, 34, мешает, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 53, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100, 101, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 113, 116, 117, 118, 119. Баарыбызга катталыптыр. Мынакей, утуп алдык. Ушул байке, бул эмне, лампаны кызына берип коет да эми, э? Атын айтайлы десек, Жылдыз Майрамбеков турбайбы, э? Ооба. Жылдыз Майрамбеков байке экен, э? Аты эле, аккаунттун аты эле бир башкача экен го. Могул подарокду утуп алды, лампаны, өтө кымбат оригиналдуу лампаны утуп алды. Жазабыз э азыр? Азыр өзүнө жазабыз, андан ары сториске да чыгарып, белгилеп коебуз ушул уткан байкени. Саламатсызбы, куттуктайбыз, сиз биздин гифтен кольцо лампа утуп алдыңыз деп. Жазып атат. Жаздым. Мынакей, ушул байке утуп алды, фейк эмес экен. Баарыңыздардын оюнга катышканыңыздарга рахмат. Баарыңарга 1,5 миң рахмат. адам катышыптыр. Баарыңарга ийгилик. Эмкиде дагы гиф ойнотобуз, ошого катышыңыздар. Кийинки гифтерге чейин көрүшкөнчө. Экинчи этап, үчүнчү этаптар болот гифтердин, ошондуктан бул гиф толугу менен бүттү, бул финальный гиф. Ушу менен гиф эң аягына жетти. Жакшы калгыла, азыр сториске белгилейбиз.